Атамбаевдин резиденциясын балдар үчүн окуу денсоолукту чыңдоо борбору кылып ачууну мурдагы президент тапшырганын социал-демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков жазган. Ал оңдоп түзөө жүргүзүлүп жатканын ачылышы 10 июнда болоорун белгилеген. Буга катар Атамбаевке таандык Боз үй комплекси 7 апрель музейи болоорун билдирген. Бул маалымат боюнча мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду 1 май райондук сотунун чечими менен мурдагы президент Батукаевди камактан мыйзамсыз бошотуу фактысы боюнча күнөөлүү деп табылганын, анын айрым мүлктөрүн конфискациялоо чечими чыкканын билдирет. Алардын арасында Койташтагы ден соолукту чыңдоо комплекси да бар. Бизге иш бабарагы 6 апрель 2022 жылы келип түшкөн исполнительный лист. 1 майдык райондук соту чечим чыгарган мүлктү мамлекетке алынсын деп 12 апрель 2022 жылы мүлк биз өткөрүп бергенбиз ФУГИге. Казыркы владельцы казыр эменки мамлекеттин пайдасында. Мамлекеттик мүлк фондунун кадастр мекемесинин өкүлдөрү Аламүдүн райондук сот аткаруучусу бүгүн объекти инвентаризациялоого келишти. Аларга мурдагы президенттин жубайы Раиса Атамбаева, уулу Кадыр Атамбаев жана жактоочулар Замири Жоушев менен Сергей Слесарев жолугушту. Вы акт приема передачи объекта уже подписали? Да. Если лица, которые являлись до передачи, да, если это юридическим языком излагаться, то до передачи объекта фонд госимущества были же собственники, которые проживают до сих пор в этом доме. Если они будут против выходить, освобождать это жилище, каковы будут ваши действия? Давайте по данному вопросу я вам отвечу. На сегодняшний день здесь является оздоровительным комплексом. Здесь оно не является жилым домом или еще чем-то. По документам, да. Это вот по документам, на основании всех информации кадастра, это все подтверждено. И здесь никакого других механизмов, здесь нет необходимости. Мы вынуждены будем просто принудительно освободить, принудительное изъятие имущества. Койташтагы ден соолукту чыңдоо комплекси 3 күндүн ичинде бошотулушу керек. Мындай талапты мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду койду. Мамлекеттик реестрден мамлекеттик менчикке толук өттү. Документалдуу түрдө бүгүнкү күндө бул мамлекеттик менчиги болуп эсептелинет. Бүгүнкү биздин келген максатыбыз бул объекти опис менен өткөрүп алуу. 3 күндүк убакыт берүү планын коюп жатабыз. 3 күндүн ичинде булар мүлкүн чыгарып кетиш керек. Эгерде 3 күндүн ичинде алар жетишпесе, бардыгын биз опис кылып, мажбурлап чыгарууга туура келет. Мурунку бийликтегилер аткаминерлердин мүлктөрүн талаптоногон болсо, азыр Атамбаевдин резиденциясын калкка пайдалуу комплекске айлантуу көздөлүп жатат. Мамлекеттик мүлк фонду, эмгек жана социалдык камсыздоо, миграция министрлиги менен биргеликте токтом долбоорун иштеп чыгышкан. Ага ылайык, Койташтагы ден соолукту чыңдоо комплексин улгайган жарандар үчүн социалдык стационардык мекеме кылуу сунушталган. Ошондой эле Жибек жолу көчөсүндө жайгашкан Бакиевтердин үй бүлөсүнө таандык болгон жайда ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга реабилитациялык борбор уюштуруу пландалууда. Жазгүл Сейдахматова жана Адил Абубакир уулу, ЛТР, Чүй облусу.